моундай суроом бар. Бул жерде Токон Болотбекович сизге жана укук коргоо күч органдарына бир эле кылмышка жоопкерчиликке кылмыш жасаган үчүн жоопкерчиликке тартуу учурунда бир эле кишинин көрсөтмөсү менен аудио, видео, башка фактылар жок кезде тартууга болобу? Жана ошону убактылуу кармоо жайга киргизүүгө болотпу? Бир эле көрсөтмө негизинде. Ал көрсөтмө бул жерде следователь чечим кабыл аларда же следственный судья чечим кабыл аларда прокуратура тарабында көзөмөл жүргүзүлөт. Анан бул жерде объективно караш керек. Ал бирөөнүн сөзүнөн башка дагы подтверждающий факты и свидетельство болуш керек да, сөзсүз түрдө. Демек, бир эле сөздүн негизинде кармаганга укугу жок, э? Адам укугу бузулат, сиздин оюңузча. Бир эле адамды бирөөнүн сөзү менен айтып коюп эле камап койгон, албетте бул одоно бузулуу болот да. Прокуратуранын ою кандай экен? Махат Эргешовна, ар бир кылмыш иштин өз жагдайы болот. Кылмыш ишти өндүрүштөн бүткөргөндөн кийин прокуратура органдарына түшөт. Анан материалды толук окуп чыгып, эгерде жетиштүү далилдер болсо анда сотко кетет. Жетиштүүсүз болсо анда кыскартылат, сотко кетпейт. Токон Болотбекович, албетте сиздин институт бул мындай алсыздык кылат жалпы ушул көйгөйлөрдү чечүү үчүн. Бирок ушул фактылар боюнча менде маалымат бар, бир гана көрсөтмө менен отурган кишилер бар да. Жанакы сиз көрсөткөн отчетуңузда канчасына өзүңүздүн килигишиңиз менен жардам бердиңиз, мен толук биле албайт экенмин, бирок ушул нерсеге, ушул жана жогоруда айтылган эмени эске алып туруп бир жардам көрсөтсөңүз, ушундай фактылардын бир экөө менде маалымат бар, бирок мындайлар көп аябай. Махабат Эргешовна, эске алалык. Анан жана сизде факты болсо да бизге мага тапшырма берип жөнөтсөңөр жазуу түрүндө, бизде карап прокуратура менен болобу башка органдар менен ушул маселени чечкенге аракеттенели. Рахмат. Андан сырткары мүмкүнчүлүгү чектелген жарандарыбыздын укуктары боюнча коомдук жайларга жүрүү абданларга ээн эркин басуу, эс алуу, элдер сыяктуу эле мындай жүрүү абдан оор да. Ошо өкмөттүн өкүлдөрү кандай ойлойсуздар? Бир токтом чыгарасыздарбы, эмне кыласыздар? Мына эс алуу жайларга алардын шарттары түзүлгөн эмес, коомдук транспорттарга эмне кантип чара колдоносуздар? Мына өзүңүздөр мониторингке эле чыксаңыз шаарга, шарт жок, эч мындай көрбөйсүз, мындай кенен басып жүргөн ушул жактарды. Махат Эргешовна, сиз мүмкүнчүлүгү чектелген адамдар боюнча айтып атасызбы? Азыр өзүңүздөр билгендей жана ратификациядан мыйзам чыккандан кийин биз жумушчу топ түзгөнбүз. Бул жерде Дастан Далыбаев да ал жумушчу топко кирет. Именно ошол бирден бир инфраструктураны түзүү. Бул биринчиден биздин милдет. Анан жумушчу топто өзгөчө ошого басым жасалган. Ошол коомдук жайларда, ошол эле транспортко мүмкүнчүлүгү болуп эметкенге, светофорлордун баары тең сүйлөгөн светофорлор болсун. Ошондой сыяктуу иш-чаралар мына азыр эметет, мен ойлойм 20-жылы Бишкек шаарындагы, башка шаарлардагы, муниципалитеттердагы ошондой шарт түзүүгө бюджетинде акча каражат каралат. Ошондой талап коюп атабыз. Ушул нерсени тездетсеңиздер, андан сырткары инвалидтиги бар тууралуу справканы ар бир 5 жылда берип турат экен. Жанагы такыр эле дарыланып кетпегенге кош бересиз 10 секунд. Мүмкүнчүлүгү жок, мисалы колу буту жок, ушуна жарандарга кайра баруунун кажети барбы? Ушуну кантип жөнгө саласыздар? Жок, 10 секунд убакыт. Ушул палатадан акыркы маалдарда биздин депутаттар тарабынан көп эле ушундай айтылып атат да. Бөйрөгү өсүп кетпесе, буту өсүп кетпесе, колу өсүп кетпесе, ар 2 жылда, 5 жылда чакырып алып там. Андай жок. Бул уже давно бул норма кеткен. Эмнеге ушулар айтылып атканын мен билбейм. Бүгүнкү күндө ошондой болсо дагы ошо Улукбек Зулпукарович, теги Дастан Бекешев жана бир топ 35 уюмдан турган ушул атайын ушул ар кандай оорулар менен ооруган адамдардын мүчөлүгүнөн турган коомдук уюмдардан азыр жумушчу топ иштеп жатат. Ошол определение инвалидности боюнча положениянын үстүндө иштеп жатат да. Мына ошол жерде, бул жерде башка маселе бар. Индивидуальный план реабилитацияны биз түзүшүбүз керек да. Балага инвалидность берип коюп, ошону менен 18 жашка чейин жата бербестен, ошол бала эмне реабилитационный мероприятияларды алып атат. Ошону карап турганга ИПР түзүлөт. Ал баягы инвалидностьты алып коюу, ал жерде маселе жок. Башка маселе, кээ бир оорулар боюнча
мындай жакшы болуп кете тургандар боюнча албетте чектелген 2 жылга чейин, 5 жылга чейин, анан 18 жашка чейин деп да. Анан мунун баардыгы биз азыр ушул коомдук уюмдар менен ошо инвалидтердин өздөрү менен иштешип атабыз. Алар ушул жаңы индивидуальный план реабилитациясы сөзсүз болуш керек дейт. Биздин ата-энелерибиз ошо балдарына инвалидность оформить этип коюп, ошонун акчасын алып эле жата бербестен, балдардын үстүнөн реабилитациялык иштерди, иш-чараларды жүргүзүш керек. Буну калыш керек деп. Биз ойлогонбуз ушу ИПРди деле жок кылайыкпы деп, бирок алар өздөрү суранып атышат. Ушул ИПРлер болуш керек. 2 жылда же 3 жылда келип, ошол биз түзүп берген план боюнча эмне реабилитациялык иштер жүргүзүлдү. Каяка алып барды, кандай леченияларды алды. Себеби кээ бир балдар боюнча мынтип иштешсе, анын абалын жакшыртып, мындай оңосо да болот да. По крайней мере, биринчи группа эмес, экинчи же үчүнчү группага түшүрүүгө мүмкүнчүлүктөр бар. Биз ушуну колдонушубуз керек. Ошондуктан азыр мен ойлойм, жумушчу топ иштеп атат. Жумушчу топтун жыйынтыгы боюнча ушул положение толук каралып чыгат. Ал жерде 70% ушу жумушчу топ ошо коомдук уюмдардан турат. Биз ошолорго толугу менен карт бланшты бердик. Мына өзүңөр катышып, өзүңөр жазып, бирге жазып чыгайлы деп. Депутаттар да бар. Ушул боюнча да маалымат кеңирээк таркатыш керек. Себеби бизге деле ушундай кайрылуулар көп болуп атат. Ушунун үстүнөн Өткөндө Аида Жекшенбаевна айткандан кийин мен азыр тапшырма бердим. Атайын ошол республикалык телевидениялардан ар кандай ток шоуларга, ошол эле ой ордо болобу, башка бир передачаларга чыккыла дагы ошол жаловаться эткендерди чакырып, сүйлөшүп, ортодо маалымат бергиле, тактык жаралсын. Себеби бул жактан маалымат кетип атат, биз жактан мындай жооп болбой калып атат өз убагында. Эми ошол сайттарга жазып атабыз, бирок ошондой эффект бербей атат да. Биринчи окулган маалыматтай кайра маалымат жеткизе албай калып атабыз. Ошондуктан азыр муну колго алабыз. Рахмат, ушул боюнча Жакын күндөрдө иштеп алып барабыз. барыңыздар. Рахмат.